Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка кириш үчүн мынакей бул жерди басып туруп, анан «Регистрация» деген жерди басып, регистрация болуп аласыздар. Анан кирип алгандан кийин мынакей мен 20 доллар салдым, 20 доллар салдым. Азыр бул жерге кирип, мынакей «Ставка» деген жерди басамын. Анан мына жерге «Ставка» дегенди коем. Мобу жерде биздин балансыбызда канча бар? 30 күнгө коебуз. 2 доллар 60 цент иштесек болот экен. Эми ставканы басабыз, подтвержденияны басып коебуз. Успешно болду. Эми биздики инвестицияга кетти 20 долларыбыз. «Отзывать» деген жерди басып, азыр бир обновить этебиз. Чыкпаса, бир обновить этип алыңыздар. Дагы да чыкпай атат. 2 доллар 60 цент 30 күнгө койдум эле. Күнүнө 2 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. USDT BEP 20 сепинде. Bitget биржасынан алып жатам адрести. Бул жерге адрести койдум, бул жерге канча чыгарабыз, ошону жаздым, бул жерге паролду жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Айланып атат, успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Минимальный депозит 8 доллардан экен. 8 доллардан баштап салып иштесеңиздер болот экен. 8 доллардан, мисалы үчүн, VIP 1 тарифинде 8 доллар салсаңыздар, 8 доллардан баштап 20 долларга чейин салып, күнүнө 8 процентин иштеп алып турат экенсиздер. Анан 20 доллардан 200 долларга чейин салсаңыздар болот экен. Мында 13 процентин берет экен. Андан кийинки 200 доллардан 800 долларга чейин салып, 15 процентин күнүнө иштесек болот экен. Өзүңүздөр да карап чыксаңыздар болот. Бул жерде канча акча салгансыздар, ошону бул жерге жазып, канча күнгө коесуздар, ошону бул жерге жазып туруп эле, «Ставка» дегенди басып коесуздар. 2 доллар 60 цент чыгарууга койдум. Анан акча салыш үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, USDT BEP 20 сетинде, USDT TRC 20 сетинде, Трондун сетинде, BNBнын сетинде, BEP 20 USDсынын сетинде акча салып алсаңыздар болот. Дагы бул сайтка түшүнбөй атсаңыздар, мынакей бул жерди басып, онлайн группасы бар, ошол жака кирсеңиздер болот, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул, өзүңүздөр көргөндөй, чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Анан реферальный дагы программасы бар экен, мынакей бул жерден көрсөңүздөр болот. Биринчи уровеньден 9%, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат экен. «Настройка» деген бөлүмгө кирип, бул жерден алмаштырып алсаңыздар болот кайсы тилди, бул жерден паролуңуздарды алмаштырып алсаңыздар болот. Ушу 2025-жылы 03-ай 16сы, 16:38 өткөндө 2 доллар 60 цент чыгарууга койдук. Мына, достор, 2 доллар 60 цент менин балансыма келип түштү. 2025-жылы 03-ай 16сы, 16:38 өткөндө түштү. Мынакей бул жерде «Успешно» деп жазылып турат. Азырынча бул сайтты текшерип көрдүк, азырынча төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбеймин. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.